Алданган карышкыр. Илгери-илгери бир капчыгайдын арасында куу түлкү ийин жасап алып, көп жыл жашаптыр. Бир күнү күн аябай суук болуп, түлкү ийинден чыгып, тамак издеп жайлоого жөнөйт. Ал кетери менен ачка карышкыр түлкүнүн келишин күтүп, ийинге кирип жатып алат. Түлкү жолу болуп, курсакты кампайта тойгузуп, кечке суук ийинге келди. Караса, карышкырдын изи жатат. Эгер карышкыр ийинде жатса, анда мени соо койбойт, эптеп амал издейин дейт. Анан ийиндин оозунан алынын бардыгынча: "Ийиним, ийиним, сен соо эмессиң го, ар дайым мен келгенде жооп берчү элең, ал кайратың кайда кеткен?" – деп кыйкырат. Карышкыр тигинин түлкү экенин билгенден кийин: "Ау, ау!" – деп улуп жооп берет. Түлкү болсо ийинде карышкырдын бар экенин билип: "Бая эле ошентип жооп бербейсиңби, мен тазаланып келейин деп калп эле оонамыш болуп жатып, жылт коюп качып кетет. Карышкыр түлкүнүн келишин күтүп жата берет. Аңчылыктан жолу болбой келаткан мергенчилер ийинди көрүп, капкан салып коюшса, ага карышкыр түшүп калат. Ошентип амалдуу түлкү аман калат да, карышкыр алданып өлгөн экен.